Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков ротациядан кийин соттордун иши менен таанышып, жергиликтүү соттордо кандай көйгөйлөр жаралып жаткандыгын билүү максатында Баткен облусуна иш сапары менен барды. Төраганы Лейлек райондук сотунун төрагасы Нурмухаммед Керималиев башында турган райондук соттун судьялары тосуп алышып, соттун иши менен тааныштырышты. Аталган сотко Ош жана Талас облустарынан 2 судья ротацияланып келген. Замирбек Базарбеков судьяларга иштерди өз убагында мыйзамда каралган мөөнөттө кароону тапшырды. Өзгөчө иштердин сапатына көңүл бура тургандыгын айтып, ротацияга чейин каралып баштаган иштер токтоп калбастан тезинен аягына чыгышын талап кылды. Судьялардын турак жай менен камсыз болушун сурап, жергиликтүү бийлик органдары менен тыгыз иштөөнү тапшырды. Андан соң жогорку соттун төрагасы Сүлүктүү шаардык сотуна барды. Соттордо жүргүзүлгөн ротациядан кийин жогорку соттун төрагасы алыскы аймактардагы сотторду жеринен барып текшерүүнү чечкен. Анткени ротацияланып келген судьялар мурда каралып баштап, бирок аягына чыкпай калган иштерди кайрадан карап башташат. Бул иштерге тиешеси бар тараптар үчүн түшүнбөстүктөрдү жаратышы ыктымал. Эми ротация которуу боюнча, бул саясат боюнча которулуп келген судьяларда көбүнчө турак жай маселеси боюнча сөздөр болуп атат. Бирок алар түшүнүү менен кабыл алышкандыгына мен ушунчалык өзүмдүн ыраазычылыгымды билдирип атам. Судьялар, которулуп келген судьялар баарын түшүнүү менен ар бир өз иши ордунда эмгектенип жашашыптыр. Анан ушу көйгөйлүү маселелер, конечно, ал ачык эле айтылып жатат. Ушу турак жай маселелери жана турак жай убактылуу жашап аткан турак жай үчүн акы төлөөсү ушу жогорулап кеткендигин айтып жатышат. Мына ушундай көйгөйлөр бар экен. Мисалы мына азыр биз ушул Сүлүктүү шаардык сотунда болдук. Имараты абдан жакшы экен, территориясы, жер тилкеси өтө кенен экен, абдан жакшы экен, баардык шарты бар экен. Көбүнчө ушу эмгек акысы боюнча ушу жанагы топ моп кызматкерлеринин эмгек акысы өтө төмөн экен. Бирок аларга да ушу өзүбүздүн колдон келген жардамыбызды берип жатабыз дейт. Мындай нааразычылыктар көп жок. Баардыгы тең түшүнүү менен кабыл алып жатышыптыр. Эми бул Баткен областынын Сүлүктүү шаардык сотунда иштер эми биздин башка региондогулардай иш өтө көп эмес да. Бирок жетиштүү экен. Бирок ошондой болсо да ошого жетишип иштеп жатабыз дейт. Ошондой эле экен. Мисалы, азыр архивине да кирип чыктык, башка канцелярияга кирип чыктык. Иш өз ордунда, өз жолу менен жүрүп жаткандыгы көрүнүп турат. Иштердин сапаты бул ар бир иш өзүнүн убагында, өз мөөнөтүндө каралышын мен талап кылып жатам. Анткени мурда иштеп кеткен соттор ишин ротацияга байланыштуу толук бүтүрбөй кетишкен. Ошон үчүн анын мөөнөтүн узартпастан убагында карап, сапаттуу карап ишти бүтүрүшүн мен талап кылып жатам. Ал боюнча дагы бул Лейлек жана Сүлүктүү шаардык сотторунда азырынча өз ордунда так жүрүп жатыптыр.